Сүйгөнүм бир ачылып, мага акча таштап кетпедиби? Эсептеп көрөйүнчү, канча экен. Тфү, бир, эки, үч, 500 сом экен. 500 сомго эмне кылсам болот? Баткенге түшүп, шаурма жеп чыксамбы бир тоюп? Жок эй, аш нерсе болбойт да. Же суши жесемби? Жок эй, ал да болбойт. Сонун идея таппадымбы? Туулган күнүмө сонун белек алсамбы? Жок эй, ал деле болбойт да, жетпейт да 500 деген. Эмне кылсам болот экен? Балдарыма бир нерсе алып берип коеюнчу. Жок, балдарыма алып берсем, өзүмө эч нерсе калбай калат да. Уф, жаман кыйналдым го. Эмне кылсам экен? Же Мальдив аралдарга кетип калсам бекен, а? Билет алып, балдарымды таштап. Мен балдарымды таштап кетип калсам, балдарымды кимге таштайм? Бирөөсүн энеме, экөөсүн сиңдиме таштасамбы? Жок, мен бирок жыргап келмекмин ал жака барып. Ал деле болбойт экен. Эмне кылсам экен? Сонун идея, сонун идея. Туулган күнүмө сонун белек алып дейин десем, ал да болбойт экен.